Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 2 май 2025 жыл. Туугандар, мен сиздерге Ошский районунда жайгашкан мына ушул төрт кабаттуу общежитиянын экинчи кабатынан сатыла турган, ремонту жакшы болгон бир комната тууралуу маалымат бермекчимин. Срочно ушул бир комната сатыкка чыгып атат. Жакшы жери, экинчи кабатта жайгашкан, техпаспорту бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, центральный канализация, центральный отопление, баардыгы бар. Бир эле газ жок. Сатылуучу комнатабыз мына ортоңку подъездде, экинчи кабатта, домдун алды деле негизинен кеңири. Көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек, кийин келип көрүп кетесиздер. Анан общежитиянын адреси Раззаков 36. Картага жазсаңыздар деле чыгат. Мына жакка бир аз эле жүрсөңүздөр, Раззаков көчөсү, билесиздер. Жолдун аркы бетинде Касиет деген клиника, ошонун эле бет маңдайында. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү, сатылуучу жанагы бир комнатанын алдына дагы келип калдым. Мына бул экинчи кабаттын ушундай чоң, узун коридору, караңыздар, экинчи кабат. Сатылуучу бир комнатабыз ушул. Мына жерде секциянын эшиги, ачып кирсеңиздер, үч же төрт комната болот бир секцияда, билесиздер. Жүрүңүздөр, маалымат берип баштайын. Бул секциянын эшиги, бул болсо сатылуучу комнатанын бронированный эшиги. Так, жогору тарапта дагы эки комната бар экен. Анан, туугандар, бул жакта отдельно душу дагы, ажатканасы дагы бар. Азыр көргөзүп берем, сабыр кылып туруңуздар. Эшикти ачып киресиздер. Аянты 17 квадрат метр, документи так. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, центральный канализация, центральный отопление, баардыгы бар. Бир эле газ жок, туугандар. Газдын кереги деле жок эми, мына розеткалар турат, тамак кылып, печка сайып койсоңуздар деле, үй тез эле жылып калат. И так деле мына квадрат метр кичинекей болуп атпайбы. Общежитие, билишимче, бышкан кирпич менен тургузулган. Айтайын дегеним, жайында салкын болот, кышында жылуу болот. Ушундай ылдый тарабы линолеум, дубалдар обой, потолоктору дагы мына жанагындай, потолоктору деле ошо обой сыяктуу болуп жасалган. Кыскасы, ремонтуна сөз жок, жаңы болуп турганы көрүнүп эле турат. Келесиздер, жашайсыздар. Аянты 17 квадрат метр. Эшиктери, мына айнектери жөнөкөй. Балкону утепление болгон, угуп атасыздар. Эми керектүү нерселерди коюп турасыздар да балконго, склад катары, картошка, пияз дегендей. Бул жак болсо домдун арт тарабы, тынч, сонун экен. Бул ошо Раззаков сквери, адашпасам. Сквердин ар жагы уже Салдиева көчөсү, детский областной больницасы. Жакшы да, локация негизинен жакшы, өтө сонун жерде. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу бир комнатанын видеосун жибериңиздер, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Так, ушул 17 квадрат метр. Эми кандай кылайлы, ажатканаларын дагы көргөзүп берейинби? Так, мына жакта раковина. Так, бисмилля, бул жак туалет экен, мына бул жак болсо душ. Туугандар, эми көргөзбөй эле коеюн, кийин эле көрүп кетесиздер. Ажатканасы, душу бар экен эң негизгиси. Так, дагы эмне маалымат берейин? Техпаспорту бар. Ипотека жолу менен болобу, болбойбу, ал жагын ээси менен сүйлөшүп, сурап көрөсүздөр. Вариант обмен жолдорун дагы ээси менен сүйлөшүп, сурап көрөсүздөр. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баасы 1 650 000 сом, анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Баарыңыздарга ийгилик. 1 600 000 сом, жок, 1 650 000 сом, анан кеми бар. Ушундай, туугандар, аянты 17 квадрат метр.